Кыргызстанда COVID-19 вирусун жуктуруп алган 15 жашка чейинки балдардын саны 147ге жетти. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев брифинг учурунда билдирди. 147 баланын ичинен 12'си 1 жашка чейинки бөбөктөр. 1 жашка чейинки балдар көбүнесе вирустун белгиси жок жүргөн ата-энесинен жуктуруп жатышат, деди Каратаев. Мындан тышкары 16'дан 19 жашка чейинки улан кыздардын арасынан 28 учур катталганы айтылды. Дарыгерлерге бөлүнгөн коргонуучу кийимдер жана респираторлор сатылып жатат. Ошол эле учурда андай коргонуучу каражаттарды айрым ооруканаларда медицина кызматкерлери өздөрү сатып алып жатышкан айтышты. Мындай маалыматты Жогорку Кеңештин вице-спикери КСДП фракциясынын мүчөсү Аида Касымалиева бүгүн 14-майда парламентте айтып чыкты. Коргонуучу каражаттар сапатсыз жана жетишсиз болуп жатканын буга чейин айрым медицина кызматкерлери да белгилеп келишкен. Алар ушул себептен улам COVID-19 вирусуна дарыгерлердин чалдыгуусу көп катталып жаткан айтып чыгышкан. Кыргызстанда 14-май карата 1082 адам коронавирус илдетине чалдыкты. Анын ичинен 247'си медицина кызматкерлери. 58 жаштагы бир дарыгер вирус жуккандан кийин каза болгон. Ысык Көл облусу боюнча үй карантининде 430 адам бар. Бул тууралуу облустук ыкчам штабтан билдиришти. Штабтын маалыматына караганда 103 адам облустагы обсервацияларда жатат. Алса Каракол шаарында 13, Аксуу районунда 16, Ысык Көл облусунда 2, Түп районунда 6, Тоң районунда 1, Жетөгүз районунда 21 жана Балыкчы шаарында 44. Кыргызстан аймагына өзгөчө кырдаал режими киргизилгенден бери облус боюнча коронавируска 1045 адамдан ПЦР анализ алынган. Анын ичинен 12 адамда коронавирус аныкталган. Ошондой эле 5323 адамдан экспресс-тест алынган. Баарынын жыйынтыктары терс чыккан. Азыркы учурда облустагы инфекциялык бөлүмдө коронавирус чыккан 12 бейтаптын 2 дарыланып жатат. Калган 10 бейтап дарылануудан кийин үй карантинине кое берилген. Кыйноонун алдын алуу боюнча улуттук борбордун кызматкерлери Бишкектеги номер 1 тергөө абагындагы абал менен таанышып чыкты. Борбордун маалыматына караганда абактын кызматкерлери жана камактагы 8 адам коронавируска анализден өткөн, баарыныкы таза чыккан. Абактын жетекчилиги имараттардын ичи күнүнө 2 жолу дезинфекцияланып, жумасына 2 жолу камактагылардын дене табы тепловизор менен текшерилип жатканын айтып берди. Абакта кармалып жаткан аялдар борбордун кызматкерлеринен алардын бөгөт чарасын көрүү, үй камагы же өлкөдөн чыкпоо тууралуу тил качарасына өзгөртүүгө көмөк сурашты. Борбор Сапар Исаков, Сыргак Кенжебаев, Канат Сагынбаев жана Равшан Жээнбеков менен жолугушуу болду. Равшан Жээнбеков арыз жөнөтүү механизми жоктугунан улам 2 айдан бери жазган каттары жөнөтүлбөйт, сендурага кабылып жатканын айтты, деп билдирди. Бишкектеги номер 1 тергөө абагында бүгүнкү күндө 1241 адам кармалууда. Алардын 93'ü аялдар. Мурдагы премьер-министр Сапар Исаков Бишкектин жылылык электр борборун модернизациялоодогу коррупция үчүн 15 жылга эркинен ажыратылган. Ал эми улуттук тарых музейинде коррупцияга байланыштуу соттук териштирүүсү улантылып жатат. Бүгүн 14-майда Катар жана Кувейт өлкөлөрүнөн 107 адам Бишкекке жеткирилди. Аларды Jazeera Airways компаниясынын учагы Эл Кувейт Доха Бишкек каттамы менен алып келгенин Тышкы иштер министрлиги маалымдады. Маалыматка караганда кыргызстандык жарандар менен чогуу Казакстандында 31 жараны келген. Аларды Манас аэропортунан казак өкмөтүнүн өкүлдөрү тосуп алып, атайын унаа менен өлкөсүнө алып кетишкен. Кыргызстандык жарандар учактан түшөөрү менен обсервацияга алынды. Тышкы иштер министринин маалымдашынча, учурда чет мамлекеттерден келе албай жаткан кыргызстандыктарды алып келүү боюнча аракеттер уланууда. Биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Бороновдун 13-майда парламентте билдиргенине караганда, 17-май күнү Орусиядан чартердик каттам менен кыргызстандыктарды алып келүү маселеси чечилди. Жогорку окуу жайлар коронавирус пандемиясына байланыштуу түзүлгөн өзгөчө кырдаал шартына студенттерден окуу акысын төлөөнү талап кылып жатышат. Бул тууралуу КСДП фракциясынын мүчөсү, Жогорку Кеңештин депутаты Дастан Бекешев бүгүн парламентте билдирди. Депутат Жогорку Кеңеш бул боюнча атайын жоо кабыл алганына карабай, айрым окуу жайлар студенттерден окуу акысын тез арада төлөөнү талап кылууну улантып жатышканына нааразылыгын билдирди. Монополияга каршы жөнгө салуу агенттиги Кыргызстанда мамлекеттик жогорку окуу жайларынын келишимдик негизде окуп жаткан студенттердин контракт акысын кайра карап чыгууну сунуштаган. Анда келишим акысын чыныгы чыгымдарга жараша кайра эсептөө зарылчылыгы айтылган. Билим берүү жана эл министри Каныбек Исаков 3-апрелде ата-энеси ушул күндөрү акча жагынан кыйналып жаткан же ден соолугунан кыйынчылык жаралып, төлөй албаган студенттердин маселесин караш үчүн ар бир окуу жайында комиссия түзүлгөнүн билдирген.
Кыргызстанда мамлекеттик 32, мамлекеттик эмес 33 жогорку окуу жайы бар. Кыргызстандын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгы Баткенде белгилениши керек. Бул кадам аймактын инфраструктурасын жакшыртууга, экономикасына аз да болсо салым кошууга жардам болуп, эң негизгиси идеологиялык жактан утуштуу кадам жасалат. Мындай сунушун бүгүн депутат Жанар Акаев парламентте билдирди. Депутат эгемендик алгандан бери Баткен облусунда чек ара, миграция жана башка социалдык көйгөйлөр чечилбей келе жатканын белгилеп өттү. Ошондой эле эгемендик майрамын ар кайсы шаарларда белгилеп келе жаткан Арменияны мисал келтирип, бул иш-чаралар экономикалык жана эң эреде идеологиялык жактан утуштуу болорун кошумчалады. Кошумчалай кетсек, Кыргызстан 1991 жылы 31 августта эгемендик алган. Негизги майрамдык салтанатты жана иш-чараларды Борбор калада өткөрүү салтка айланган. 12 апрелге белгиленип, бирок коронавирус пандемиясына байланыштуу белгисиз мөөнөткө калтырылган жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо качан өтөрү азырынча белгисиз. Бул тууралуу Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекова бүгүн 14 майда Жогорку кеңеште депутат Элибера Сурабалдыеванын суроосуна жооп берип жатып билдирди. Шайылдабекованын сөзүнө караганда, Боршайком жергиликтүү кеңештерге шайлоону парламенттик шайлоого чейин өткөргүсү келет. Албетте биз үчүн жергиликтүү кеңештерди шайлоо парламенттик шайлоого чейин өтүп кетсе жакшы болмок. Бирок баары өлкөдөгү кырдаалдан көз каранды. Абал оңолуп өзгөчө кырдаал алынып, өкмөт бизге сунуш берсе, өткөрүүгө даярбыз, деди Шайылдабекова. БШК төрайымынын айтымында жергиликтүү кеңештерди шайлоого азыр катталган саясий партиялар катыша алышат. Кыргызстанда 12 апрелде 5 шаар жана 25 айылдык кеңешке шайлоо өтмөк. Буга чейин Ош, Каракол, Токмок, Балыкчы жана Майлоосуу шаардык кеңештердин шайлоого катышуу үчүн 22 саясий партия катталган. Алар 13 марттан тартып үгүт өнөктүгүн жүргүзүп жаткан. Айылдык кеңештерге депутаттык талапкерлердин үгүт иштери 22 мартта башталмак. Жалал Абад облусуна караштуу Базар Коргон районундагы Арстанбаб айылында 11 турак үйү аскадан ташкылоо коркунучу жаралды. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, 12 майда Арстанбаб айыл аймагына караштуу Арстанбаб айылынын Тураев көчөсүндө жайгашкан 11 турак үйгө аскадан ташкылоо коркунучу жаралган. Алдын алуу максатында айыл аймактан 4 киши тартылган. 12 май күнү өтө кооптуу болгон 4 турак үйдүн тургундары туугандарынын үйлөрүнө көчүрүлгөн. 13 май күнү айыл аймак тарабынан 4 кызматкер тартылып, нөөмөт уюштурулган деп айтылат маалыматта. Баткен облусунда нөшөр жаандан кийин арыктагы суу ашып, күрүч эгилген талааны жууп кетти. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда, Лейлек районунун Аксуу айыл аймагында 13 майда кечинде нөшөр жаан жааган. Жаркыштак айылында арыктагы суу ашып, 50 сотук күрүч талаасын каптаган. Жалал Абад облусунун Базар Коргон, Аксуу райондорунда да 11-12 майдагы нөшөр жаандын кесепетин жоюу иштери уланууда. Кыргызстанда мамлекеттин эсебинен оң болгондой көп суммадагы пенсия алгандардын саны 2691 түзөт. Персоналдык акча өзгөчө эмгеги сиңирген адамдарга берилет. Мисалга алсак, 5 жылдан кем эмес парламенттин төрагасы болгон адамга, өкмөт башчыга жана президент болгон кишиге жогорку суммадагы каражат чегерилет. Персоналдык пенсия алгандарга эле мамлекеттин казынасынан 300 миллион сом кетет. Акыркы учурларда Роза Отунбаева, Амангелди Муралиев, Чолпон Байекова өңдүү мамлекеттик ишмерлердин каражаты коомчулуктун сынына түштү. Мисалы, Амангелди Муралиев 85 миң сом алат. Отунбаева 100 миң сомго чейин алат. Отунбаева башы канча миллион сом болуп кетет, эгер охрана, бензин ушунун баарын койсо. Жаткан жери бесплатно, газы, суусу бүт баары бесплатно да. Муну кочу экс-президент деп макамын алыш керек Орозо Отунбаеванын. Кыргызстанды чапырыштырып туруп 100 миң сомдон алса, биздин байкуштар 3 миң сомдон пенсия алгандар бар экен. Аталган кишилер убагында мамлекеттик кызматта иштегени менен алардын жасаган ишине канааттанбай, мыйзамдаштырылган акчага ыраа көрбөй турушат. Ири суммада каражат алгандардын катарына кирген Амангелди Муралиев айтылган сындарга макул эмес. Ал ак эмгеги бааланган үчүн 35 миң сом пенсия алаарын билдирди. Мен пенсияга чыкканда 2009 жылы 7,5 миң менен чыкканмын. Андан бери иштеп жүрөм да, бир расчет болот ар бир жылы, мына 10 жыл. Азыр болсо 35 миң. Эмне мен иштеп жүрөм да, азыр деле иштеп атам.
А жети жарым миңге кантип менде жашайт? Роза Отунбаева Кыргызстандын ушул учурга чейинки тарыхында президенттик кызмат үчүн пенсия алган жалгыз жаран. Аны менен катар мамлекеттик бир канча жеңилдиктерден пайдалануу мүмкүнчүлүгү бар. Ал эми Жамин Акималиев болсо ири пенсиядан баш тарткан легендарлуу парламенттин жалгыз депутаты. Кыйчалыш кырдаалда өлкөдөн асман чапчыган пенсия алган чиновниктерди карөзгөй деп сыпаттады. Айчырбас талкаланган, колхоз совхоздор жоюлган. Анан эле түшүнүп турган кезде анан мен ушу мен мындай тактасам айтышты бирок 45-50 миң сомго чейин айлык пенсия коюлушу мүмкүн деп. Жок, бул элде жакшылык болосо мен ушуну алып алып айыр кечип өткөн досум, уят болот го. Элдин бетин кантип карайм? Уят өлүмүнөн катуу деген кеп бар. Ошондон бери туптуура мына азыр 24 жыл өттү. Мен ойлоп атам, эгерде ошондо бир 45-50 миң сом койсо 24 жыл ичинде 12 миллион сом болмок экен да. Мен ошону баш тартып койдум. Анда мен кемип деле калган жокмун, бирок пейилим ток да. Социалдык фонддун өкүлдөрү мыйзам боюнча Кыргызстанда эң көп жана эң аз пенсиянын суммасы купуя сыр экендигин айтышты. Жарандык активист Мелис Асбеков, Отунбаева, Баекова сыяктуу ири кызматтын айлыгын алып, андан соң аз өлчөмдө пенсия алган карапайымдарга да ырайым кылып коюу керектигин айтат. Бул маселе коомчулукта бир топ убакыттан бери талкуу болуп атат да. Ушул Амангелди Муралиев, Роза Отунбаева, Чолпон Баекова, булар абдан көп. Булар жалаң эле бул үчөө эмес, булар бир топ адамдар ушундай 100 000 сомдун тегерегинде пенсия алат. Бирок бир суроодо эмне кылган үчүн биздин мамлекетти булар бүлдөтүп койдубу? Биздин мамлекет ушундай булар жетекчи болуп турганда алдыга сүрүлүп кеттиби? Тескерисинче артка ташталды го. Ошондуктан ушул чоң пенсиянын алгандын токтотуш керекпиз биз. Өкмөт башчынын бүгүнкү маалыматында пенсиянын көлөмү 70% жогорулаган. Деген менен пенсиянын көзүн карап жакыр жашагандар да көп. Быйылкы жылга карата жакырчылык 2% гана төмөндөгөн. Ал эми колу жука болгондордун саны социалдык камсыздоодо 1 миллион жаран турат. Алардын ичинен 402 миң адам жөлөк пул алуучулар, 676 миң пенсионерлер. Сапар Акунбеков, Талант Рызов, 7-канал, Бишкек.